Саламатсыз ба? Егерде сиз биздин каналда биринчи жол болуп жатсаңыз, анда подписайся, баскычын басып коюңуз. Ошондо биздин видеолорду биринчилерин болуп көрө аласыз. Көрөтөм. Баарын угуп көрөтөм, о видеону бирөө жибериптир. Ошондон кайра жазып өзүм менен комментарийим коётом. Ушумоо, өкмөт башындагыларга кайрылат эле, май ушул тоюп өлөсүңөр, бир качан тоюсуңөр ай. Тынч эмгек кылып аткан, азыр мына жер айда болуп атат, себеби болуп атат. Өзүбүздүн жаныбызды өзүбүз баап кыймылдап атабыз. Ушу бир тынч койбойсуңар бай, бир тоюсуңар бай, качан бир тоюп өлөсүңөр бирчи. Эми ушу тынч жаткан ураанга эмне тийип атасыңар? Кыйын болсо союз убагында гуманный эле союзчу, ошолор казат эле да. Алар казбай тийбей койгон. Мына могу видеону көрсөңөр, кийин ушул урпактары ушундай урод болуп төрөлсүн, мутант болуп. Жеке эле биз эмес, баарыңар ушундай болосуңар да. Бир көтүңөрдү кысып тынч жаткан элди тынч койбойсуңар бай. Өлүп тирилүү эле акчага тойбой элечи, көтүңөргө тыгып ашып ташып өлүп эле качып эки жакка. Бир тынч жаткан элди тынч койбогон бир кандай бир немелерсиңер эле бир. Гектарлап жерлерге үй салып атасыңар, машинеде машине, дачадан дача, дача. Бир тойбогон немелерсиңер бай, ушу эл көтөрүлсө кайрызы чуу башталат. Баягыдай да кууп качып бит болосуңар. Машинеге түшүп вертолет менен качып авириңер кетет, элдер кырылат. Тынч жаткан эл тынч коюп көтүңөрдү кысып уранды жаппайсыңарбы? Өлгөнү калган немелерсиңер бай? Эл өз жанын өзү эле багып атат. Сиз кыйрат эчтеке бербейсиңер. Мынча миллион бөлүндү кредитке, мынча процент деп коесуңар, эч ким бербейт. Бир киши алып алат ошону менен бүттү. Бир кандай бир өлүп тирилип бир такыр тойбогон иттерсиңер ай. Бул илгери Россия башында турганда союз убагында бир аябай жакшы кармаптыр силердичи. Могу бизди кыргыздын башында турган немелерди. Алардан бөлүнүп алдыңар, иттеле болуп атасыңар, бир оңолбой койдуңар да. Тигиге эле тоңолот, буга эле тоңолот, кана качан оңолосуңар? Мен суранат элем, ушу угуп атсаңар эми өкмөт башындагылар. Бир кызчу жериңерди кысып бир тынч койбойсуңар, өз жаныбызды өзүбүз багып атабыз го. Эмнени кыйратып, эмнени берип атасыңар? Тентип жүрөт Россияда, үй бүлөнүн дайыны жок, өлүп келип атышат. Канча өлүп кетти кыргыздардын? Ошо жакта мусор чыгып, туалет чыгып, жандарын багып жүрөт. Эми жөн жаткан элди жөн койбой, өлүп тирилип эмне болуп атасыңар ай? Кандай бир иттерсиңер ай, бир жөн жүрбөгөнчө бир. Элди багасыңарбы же кырасыңарбы эл жүрттү кыргыздарды? Бир бетиңер бар, бир адамдык сапатыңар бар, немелерсиңер бай? Кандай немелерсиңер ай бир? Элди бир карап, ушу элдин тынччылыгын, ушу элди багам деп келесиңер асмандын башын сүйлөп. Анан келгенде эле иттен эле жеп жүтүп эле тымызын акырын эле болгон байкуш кыргыз элин ген байлыктарын сатып элдерге таратып иттеле болуп атасыңар ай. Мени уксаңар, угуп атсаңар ай. Эл журт көтөрүлсө эч кимиң токтото албайсың, эч ким. Жээнбеков эмес эч кимиң. Тынч койгул элди, кайра көтөрүлүшкө чыгасы ызы чуу болот. Областтын баары барып дагы баягыдай самолетко түшүп качасыңар, вертолетко түшүп. Андан көрө өзүңөрдүн баркыңарды өзүңөр кетирбей тынч коюп токтоткула ушуну уксаңар, угуп атсаңар. Эл журту тынч койгула айт, өкмөт башындагы немелер. Бир оңолбогон немелер экенсиңер, карышка каласыңар ай. Аллах тааладан коркпойсуңар, бай сурак деген бар. Бияктан оңой кутуласың, аяктан кантип кутуласың бир. Ойлонгула.